Мындан ары пенсиянын топтомо бөлүгүн ипотека алууда гана эмес, үй сатып алууда да колдонсо болот. Тиешелүү мыйзамга президент Садыр Жапаров кол койду. Документтин максаты айлыгынын 2% өлчөмүндөгү топтолмо пенсиялык фонддун каражатын колдонуу менен курулуш субъектилеринин турак жай сатып алуу каалоосун билдирген жарандарга мүмкүнчүлүктөрдү кеңейтүү жана колдоо көрсөтүү. Буга чейин топтомо бөлүктү баштапкы төлөм же ипотеканы жабуу үчүн гана колдонууга болчу. Эми мүмкүнчүлүктөр кеңейди. Мыйзамда курулуп жаткан же курулуп бүткөн үйлөрдү бөлүп төлөө менен келишимдик негизде сатып алууда же сатып алганда баштапкы жана кошумча төгүм катары пенсиялык төлөмдөрдү көп жолу пайдаланууга укуктуу деген ченем каралат деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, жумушчу адатта социалдык фондко айлыгынын 10% которот, анын 5-бөлүгү топтомо бөлүк болуп эсептелет.